Демекчи, бүгүн жагымдуу кабарыбыз бар. Элим барсынын коомдук кайрымдуулук фондуна Америкадагы биздин мекендештерибиз Кыргызстан COVID-19 Urgent Relief GoFundMe аркылуу чогулган каражаттын эсебинен ушундай жабдыктарды алып берип атат. Ар бир жабдыкты биз облус облус боюнча бөлүштүрүлдү жана ошондой эле мынакей Ош шаарына, Жалал Абад, Кызыл Кыя, Нарын, Ысык Көл берилет. Бул жабдыктарды дагы, ар бир жабдыктын ичине, ушунун үстүнө 3D принт, печать менен аквапринт аркылуу ушундай жазылды, ким аркылуу жардам берилип аткандыгы тууралуу баланстын эсебинен коюп берилет. Жана ошондой эле ушул жабдыктарды акырып берген бизге Акма Медикал Парк ишканасына терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Алыста жүрсөңүз дагы, ар дайым жүрөгүңүздө Кыргызстан деп согуп келет мекендештерибизге дагы бир жолу терең ыраазычылык, кайрымдуулукта жашашыңыз. Биринчиден, медицина кызматкерине терең ыраазычылык билдиребиз. Азамат байке, сиздерге айтып кеткен ошо 20-жылдын могу вирустан өтө деле өтө эме болгонбуз, баардыгыбыз эле оорудук. Силерге көпүрө болуп бергениңерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, байке. Анан ишкерлерге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Кеткен ниетин айткандайчы, изденип, бизге кайрылып, ушундай жакта керек болуп деп бизге келгенден колдоп, анан пандемия учурунда сиздер менен, Азамат мырза менен да иштештик. Бизден кыскача ушундай. Анан биздин колдоо көрсөтүп, ушул долбоорубузга колдоо көрсөткөн, жакындан көмөк көрсөткөн биздин Америкадагы кыргыз мекендештерибизге, кыргыз диаспораларына, анан ошол GoFundMe аркылуу каражат чогулган, ошол жака каражат которгон ар бир мекендешибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Иштериңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Алыс жерде жүрөсүздөр, оорубаңыздар, өзүңүздөргө жакшы караңыздар.